Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууга ушул жерде кашка тай чыгат, туугандар. Быйылкы тай, быйылкы кулун, туугандар. Жерде кашка бойлорун көргүлө, туугандар, узундуктары тайдын, баштары дагы аябай жарашыктуу экен. Баштын формаларына көрүп койгула, бели дагы узун да, туугандар. Азыр айланып сооруларын да көрсөтүп коеюн. Арка жактарын да көргүлө мына. Умарке, келгенде канча болду Россиядан? 6 ай, келгенине 20 күн болду. 20 күн болдубу? Болду 20 күн. Ден соолуктары жакшыбы, буттары тазабы? Жемишкендери, таптаза. Көкүрөктөрүн да көргүлө, алды жактарын, буттарын көрсөтүп коеюн. Буттары тазабы? Таза, таза, таза. Урулган, кырылган эч нерсе жок, таза. Чу, чу, бастырыңчы. Чаткаяктары дагы жайында экен тайдын. Чу. Азыр баасын дагы сурап берейин. Буту колу дагы жеңил экен, туугандар. Быйылкы кулун канча айлык? 6 айлык. 6 айлыкпы? 6 айлык дейт, туугандар. Жаныбар. Азыр баасын да сурайлы. Баасы канча, Умарке? Баасы 160 000. Кеми барбы? Кичине жолуна бар. 160 000 кеми бар, э? Ден соолук ичип жешине жок, а буюрузда? Жок, гарантия. Буттары таза экен, төрт буту тең. 160 000 кеми бар экен, туугандар, сурайт кезиңер мына. Айды толук бир көрсөтөйүн мына. Моюндары, узундуктары, мына бою да көрүнүп турат, бою дагы чоң экен, туугандар. Дареги аксыда, туугандар. Баасы 160 000ге коюлду. Бааларын, туугандар, уктуңар, маалыматын айтып бердик болушунча, номерлерди калтырабыз. Ушул кулун кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар. Кыргызстандын ичи жеткизүү бар, коңшу өлкөлөргө дагы мүмкүнчүлүк бар, туугандар, өткүзүп бергенге. Номерлерге байланышка чыга бересиңер.